Рахмат, бүгүн кеңири убакыт берип көп маселелерди айтып калганга жетишип жатабыз. Мен өкмөткө дагы бир ирет эстете турган бир нече маселе бар эле. Ошо 2 жылдан бери айтып келе жатам. 1-Май районунда Панфилов 15 көчөсүндө бир жетим имарат бар да. Ошол соцфонддун кызматкерлери 30 жылдан бери жашап келишет. 2 жылдан бери эсин таап, оформление кылып бериңиздерчи деп суранып жатышат. Мен уже уялып атам да, алар чалсачы. Алар мен эмне деп жооп берерин билбей жатам да. Мэрия, кадастр, соцфонд жоопторуна бир нече мындай улам переписка болуп жатат, бирок өкмөттө комиссия түзүлөт деп канча 2 жылдан бери айтылып келе жатат, баш аягы жок да. Аягында деген ошол жумушчу топ түзүш керек деп айтылганы менен бул жарандар кайрылып атат да. Эми сиз депутат болгонуңузда мөөнөтүңүз өтүп кетсе деле кийинки депутатка да кайрылсак да өтмөй чечпейби деп аябай уят кылып атасыңар да. Ошо мен суранат элем, ушуну бир көзөмөлгө алгылачы деп. Андан тышкары мага география сабагын берген мугалимдер кайрылып жатышат да. Бүгүнкү күндө эми билим берүү системасында, система жөнүндө билесиздер, системасында география биринчи эми өйдөмдүк тепкичтердин биринчисинде турат да. Анан естественные науки тизмесинде киргизип беришсинчи деп кайрылып атат. Эми бунун себеби эмне десем, мурдакы министр деген бул деген гуманитарный наука деп ошака киргизип коюп, түпкү маңызында деген ошол география берген сабакты берген мугалимдердин акысын көтөрбөйлү деген ошонун эле негизи деп атышат да. Ушул мугалимдер кайрылып, эми биз деле география аркылуу канча нерселерди, коом таануудан баштап ушу көп нерселер балдардын аң сегизин көтөрөбүз, дүйнөнү тааныганга бул жакшы деп суранып жатышат да. Ошону билим берүү министринен кайрылып суранат элем да. Ошону бир карап көрүңүздөрчү, чоң суранычы. Андан тышкары эми бул мен ойлойм көпчүлүк аялдарды Кыргызстан боюнча жалгыз гана мен округуман кайрылган аялдар гана эмес, бүт Кыргызстан боюнча кайрылган көпчүлүк үй бүлөлүү же үй бүлөсү жокпу айымдардын оорчундуу маселеси да, бул балалуу болуу боюнча. Бүгүнкү күндө эко жасай турган мамлекет тарабынан бир да квота жок, бир да мамлекеттик клиника да жок да. Бүт жеке клиникага биздин жарандардын колунда барбы, жокпу? Колунда бар болсо мейли, бир кайрылганга эко жасаш үчүн 500 000 сом. 2 жолу кайрылса бир жөн, 7-8 жолу кайрылышат аялдар. Аягында деген каражат жок болгондуктан балдары да жок болуп, үй бүлөдөн куулуп, кайын журту карабай. Анан деген ажырашууга чейин баратабыз дейт, жолдошторубуздан айрылып, сен мага бала төрөп бере албайсың деп. Аягында бүт нерседе эркеги күнөөлүү болсо деле, аягында аялдар биз күнөөлүүбүз деп, ошо канча айымдар ушул маселени көтөрүп өкмөттө бир айтып коюңуздарчы. Саламаттык сактоо министрлиги, өзгөчө өкмөт, бул чоң каражат, бир процедурасы 500 000. Казакстанда болсо атайын квоталар бар экен да. 300-400 аялдарга квота берилет экен. Эмне биз ошого жарабайбызбы деп, мы не заслуживаем деп кайрылып атышат да.